Ассаламу алейкум, жамаат! Samsung телефонуна да жазып атам. Улучшение геолокации на смартфоне деп Яндекстен жиберип атпайбы, 2 балла берет депчи. 2 балла деп эле силерди мындай алдап атат, бирок телефон жакшыраак иштеп калат да, Москвадан иштетпей калат. Мына, менюга киресиңер, настройкага. Так, ылдый айлантасыңар. Мына, могу жерде көрдүңөрбү, эме деген бар, сведения о телефоне. Мынакей, базабыз. Так, көрдүңөрбү, мына, 51-де телефон меники. Анан могу сведения о программном обеспечении базабыз. Анан көрдүңөр, моундай эмелер чыгат. Анан могу жерде номер сборки деп турат. Номер сборкиден толтура жолу баса беребиз: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз жолу баскандан кийин, көрдүңөрбү, моундай жазып чыгып калыш керек: «Не требуется, вы уже разработчик» деп чыгып калат да. Мендечи, мен уже басып чыгарып койгонмун разработчиктичи. Силер ушуну баса берсеңер, жазылат: «Вы, поздравляю, вы стали разработчиком» деп туруп, анан экрандын кодун, бирдекесин сурайт. Ошону басып койсоңор болду, кирип келет ошо. Анан артка чыгабыз. Так, артка чыгабыз. Так, анан көрдүңөрбү, могу вкладка пайда болот, параметр разработчика. Бул деген могу настройкиге киргенден кийин, мына, настройкиге кирдик, эң ылдый жагында болот. Мына, айлантып беребиз, айлантып беребиз, айлантып беребиз. Бул негизи режим разработчика өчүк кезде күйбөйт да. Ошо мына мындай кылабыз. Хоп, мына, көрдүңөрбү, мына, режим разработчика включен дейт. Бияктан оперативная память, тиги бүт настройка кылып алсаңар болот негизичи. Бирок көп чукулабагыла, телефонуңар бузулуп калат. Конкретно геолокация боюнча мына ылдый айлантып беребиз, айлантып беребиз, айлантып беребиз, айлантып беребиз, айлантып беребиз. Мына, көрдүңөр, ограничение поиска сетей Wi-Fi. Мына, могуну күйгүзүп коебуз, өчүрүп салабыз. То есть күйүп турат, биз өчүрүп салыш керекпиз. Анан деген не отключать мобильный интернет деген бар. Ошону, мына, көрдүңөрбү, могу, мына, мен күйгүзүп койдум, мындай болуп турган. Ушинтип күйгүзүп коюш керек болду, жамаат, ошондой. Эгер телефонуңарда память болсо, могу жерде эме деген, настройка деген бар, могу оперативный памятьти көбөйтүп алсаңар болот. Ошо искусственный Xiaomi, Redmi телефондордо бар ошондой. Ошону телефонуңар бат иштеп калат. Ошол, жамаат. Саламу алейкум, ишке ийгилик.